Мына, срогун карагыла. Мына, шоколаддарды карагыла, бүт срогу өтүп кеткен. Мына, печеньелер. Пакетке салып. Жаш балдар көпчүлүк сүйүп жечү мына шоколад. Мынаны көбүңүздөр билесиздер, айрыкча жаш баласы барлар жакшы билет. Мына, срогун карагыла. 18 октябрь 2024 чыккан экен, ал эми бул 2025, 22 майда бүткөн экен. Мына, срок өткөн шоколаддар. Так, бул бир. Анан мына, бул экинчиси. Бул мына 2 февралда бүткөн экен срогу. Мынаны көрүңүздөр. Ушу срогу өткөндөрдү мына ушул магазин сатып атат жаш балдарга. Мынаны караңыздар. 2024 дейт, 2 февраль 25-жылы бүткөн экен. Мына. Ал эми бул деле мына жаш балдар жечү «Чудо» дейт. Так. 16-сы 08, мына уже бул срогу бүтүшүнө 3 күн калыптыр. Ким ээси? Келиңиз, мынаны көрүп коюңузчу. Жок, мына эмне үчүн мына срок өткөн шоколаддар сатасыздар? Мына, срогун көрүңүзчү. Мынаны көрсөңүз өзүңүз. Срогу канча экен ана? Сиздин магазиниңизде, мен сырттан алып келбедим. А пустой кирдим, мына көрдү бул жактагы соодагер. Иә. Неге срок өткөн товарлар сатасыздар? Муну ким жейт? Муну баары эле жаш балдар жейт да, туурабы? Алып коюңуз, болду. Жок, бул жерде карабайсың, мына эфтиме шоколад жатат. Жок, макул, 15 күн ачылбаптыр, жок. Жок, 15 күн азыр августтун ошоно 1инде жаап турсуздар, э? Августтун 1инде жабылган. Жок, бул май айында бүтүп атпайбы? Жок, азыр майбы, августпу? Алып коюңуз баардыгын. Жок, сиз 15 күн иштебей калдыңыз, макул. Эгер августтун 6сы, 7си срок бүтсө, түшүнсөк болот. Себеби сиз ал убакта жабык болдуңуз. А бул майда болуп атпайбы? Буга эмне дейсиз? Карабай калыптыр да. Кандай карабай калыптырсыздар? Неме кылып туруп, Иә. жакын өтүп кеткенди алып коебуз. Мына көрүңүздөр, мына дээрлик мына баарынын срогу өтүп кетиптир, айторчу. Бүт жаш балдар сүйүп жечү шоколаддар. Олардыкин эме ошол жерде бир. Так, бунун срогу каерде? Она турат го мына жерде жазылган. Кана? Көрсөтүп коюп. Мына бир эките эме камчылык. Жок, срогун көрсөтүңүзчү, кана. Азыр карап атам. Бул шоколад экен, мына өзүңүз магазиниңизде турат. Мен сырттан алып келбедим муну. Мына ушул жерден көрдүм. Жок, бир кетебейин. Жок, анан эмнеге ушундай срогу өткөн товарларды эмнеге сатып атасыңар? Айтор, бул жерде мына бүт. Жок, турат го мына жерде. Азыр жаш балдар кирип буну жейт да, туурабы? Же жебейби эч ким? Срогун табыңызчы. Болуш керек эмеде. Жок, мына эмне? Мына айрыкча мына жаш балдар сүйүп жечү, баягы жер жаңгак. Эмне, мына срогун көрүңүзчү. Иә. Срогун азыр карап беребиз. Мына, айтор, дээрлик бүт товарлардын срогу өтүп кетиптир бул жердики. Мына ушунун айынан.